Азимбек Бекназаров, Равшан Жээнбеков, Жеңиш Молдахматовтор абактан моралдык басымга кабылганын айтышты. Бишкекте кара кеченин көмүрүн жагууга тыюу салынды. Коомдук транспортта жол керек кымбаттайт. Алдыда ушул жана башкалар болот, саламатсызбы. Сокулук айылындагы Кайназаров көчөсүндөгү турак үйдөн өрт чыгып, анын кесепетинен 8 жаштагы бала чарчап калды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Кырсык тууралуу 5-сентябрдын таңында маалымат берилип, тилсиз жоо саат 10:00'дө өчүрүлгөн. Өрттүн кесепетинен 2015 жылы туулган бала каза тапкан. Тилсиз жоонун себептери жана башка жабыркаган адамдардын бар жогу айтылган жок. Маалыматка караганда өрт чыккан үйдү 3 жылдан бери 4 балалуу жубайлар ижарага алып жашап келишкен. Үй ээси 3 баласын алып чыгып, 1 баласын алып чыгууга үлгүрбөй калган. Бишкекте кара кеченин көмүрүн сатууга жана жагууга тыюу салынды. Бул тууралуу энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев билдирди. Ал мындай чара борбордо кышында көйгөйгө айланган ышты азайтууга жардам берет дейт. Ошондой эле кара кече көмүрүнүн ордуна Казакстандын көмүрү алып келинет. Анын тоннасы 6000 сомдун тегерегинде болушу мүмкүн. Кара кеченин көмүрү Чүй, Нарын жана Ысык Көл облустарында сатыла берет. Андан тышкары Бишкек жылуулук электр борборуна кара кеченин 600 000 тонна көмүрү жагылат. Кара кеченин көмүрүнүн зыяндуулугу жогору деп эсептелинет, дейт аткаминер. Ал арада кала башкармалыгы жол керени кымбаттатууну пландап жатат. Вице-мер Максат Сазыкуловтун билдиргенине караганда, азыркы жол кере актабай жатат. Айтымында бир жүргүнчүнү ташуунун өз наркы 18 сом болот. Ошондон улам 20-22 сом кылуу каралып жатат. Инфляция өссө дагы көтөрүлөт шу мүмкүн, дейт вице-мер. Сазыкулов мэрия шаардыктарды ыңгайлуу коомдук транспорттордо жүрүүсү үчүн жаңы автобустарды алып келип жатканын кошумчалады. Айтымында келерки жылы Бишкекте 1300 жаңы автобус каттамга чыгат. Айтмакчы, жогорулатылган тариф автобус троллейбустарга гана тиештүү. Генпробат иши боюнча айыпталып Бишкектеги тергөө абагында отургандардын арасынан 4 саясатчы моралдык басымга туш болуп жатканы тууралуу билдирүү таратышты. Азимбек Бекназаров, Равшан Жээнбеков, Жеңиш Молдахматов жана Кубанычбек Кадыровтор мунун баарын УКМКнын төрагасынын түздөн-түз буйругу деп баалашууда. Айтымдарында абакта эч кандай шарты жок, суу камералага кармап жатышат. Эми үчүн биз айттык, эми үчүн ушул которушторго бир нерсе өзгөрүлөбү? Жок, биз приказды гана аткарып атабыз. Ташиевдин приказы экен. Айтып кой Ташиевке, эмне өзгөрүлдү? Бул кыйноо. Ошол эле болгон эч нерсе эмес. Анан биз айттык кече. Сындыра албайт айтып койгон ташы. Өзү сындырабы. Кечеден баштап мен жана кыйдоо аяк бека келип көрүп кеттиле дегенде бери жан талашып азырда тытып ремонт кылышып атат. Аларды келсе ремонт кылып атат деп кийгизип койгон. Эл аралык стандарт боюнча камерадан камерага которуу бул кыйноо болуп эсептелет. Буга кошумча бизди атайынын суу шамалдуу комнаталарга которушту. Бул атайы бизди оорутуп, ошол жерден ооруп калып өлүп калсандан жакшы деп Бекназаровду, мени, Жеңиш Молдахматовду, Кубанычбек Кадыровду төртөөбүз атайы. Эң жакшысы сүйлөшүүдө биз калган балдарды калтырттык. Үчөөбүз кеттик, үчөөбүз барабыз, калгандар тийбесинде убадылаштык. Бирок бул бир эмес, убактылуу. Кайра бир кастерди алабыз да мени түрмөдө отурганыма 590 күн болду. 3 жылдан бери бийликтин ол көрбөгөндөй саясий туттунунда кугунтуунда жүрөм. Бүгүнкү күнгө 8-чи камераны алмаштырдым. Эң сыз, эң музда, эң начар камерага алып келишти. Бирок муну менен сынбайбыз. Мен баардык колдогондорго рахматымды айтам. Чындык акыры жеңет. Чындык жеңет. Бир маселе бар. Жайында билесиздер, 3-чү этаж үстү бетон, чатыры жок. Жайында ысыкка, кышында кайра суукка которуп атышат да. Мисалы үчүн Азимбек Анарков чындап менен 70ге жакындап калган киши, сахары бар. Кыйноо да. Булар өтө майда деңгээлге түшүп кетти. Билесиздер, бул опердин иши. Президент менен эки достун иши эмес, опердин иши камерадан камера которгон. Бул кекчил, майда, коркок. Жазаларды аткаруу кызматы абакта баары мыйзамда көрсөтүлгөн негизде жана тартипте кармаларын мыйзам бузууларга жол берилбей турганын билдирип жатат. Мунун алдында аталган 4 саясатчынын Камчыбек Ташиевке кайрылуусу жарыяланган. Анда Генпробат ишине айыпталгандар менен абак кызматкерлеринин ортосунда тиреш болгону жазылган.
2023 жылдын 2 сентябрында эртең мененки саат 8:30'dan 18:30'ga чейин кем правачылар менен тергөө абагынын кызматкерлеринин ортосунда тирешүү болду. Ага себеп кем правачыларды күч менен ар кайсы камераларга которуу буйругу Камчыбек Ташиевден жаза аткаруу мамлекеттик кызматы аркылуу келгени тирешүү мезгилинде билинип калды. Кечки саат 18:30'da гана абак кызматкерлери менен кем правачылардын ортосунда сүйлөшүү жолу менен чыңалган тирешүү токтотулуп, Бекназаров, Кадыров, Молдокматов жарым жер төлөгө биринчи кабатка түшөрү, калганы өз камераларында калары убактылуу чечилди. Азимбек Бекназаровтун Facebook'тагы бир акчасына чыккан кайрылуусунда ал жогорку кеңештин эркин депутаттарын кыйноого каршы улуттук борбордун кызматкерлерин жана тергөө абагына кирип, алар отурган камераларды көрүп кетүүсүн суранган. Мындан көп өтпөй эле Азимбек Бекназаровтун инисин УКМК кызматкерлери кармап кеткени маалым болду. Ал Бекназаровтун Facebook баракчасын иштетип жаткан. Бул боюнча саясатчынын уулу Руслан Бекназаров Камчыбек Ташиевке кайрылды. Бекназаровсун аккаунтун иштетсе Бекназаровдун постторун чыгарып атасың деп мен өкүл болом. Нишанбайды сотрудниктер алып баратып кеп. Бирок ал жерде Бекназаров фейк болуп жазган жок. Алимбек Бекназаров өзүн посттон чыгарып атат. Өзү пост жазып атат. Анан айынан бирөөнү кармай эле сен жазып атасың деп күнөлгөн туура эмес деп ойлойм. Урматтуу камчыбекке жашайбыз. Сураныч, ушул жайды көзөмөлдөп койсоңуз. Facebook'tagi Azimbek Bekmazarov akkauntu özünün listeden yazgan yazıp atkan postları açık ede çıkadı. Azimbek Bekmazarov menen. Ananı kimdir birev fake kılıp atkan jok. Özünü sorasaŋar dile o menin yazgandarım dep moyun kalat. Kol yazmalar bar bardığının. Anan ошондой нерсе де ушуну алган төрөмүз го дейм. Урматтуу камчыбек кыдышайбыз мындай башаламандыктарды өзүңүз көзөмөлдү алып койсоңуз сурайынчы. Эсиңизге салсак, былтыр кем права чечимине каршы чыгып, массалык түрдө кармалган 30'dan ашуун саясатчы активисттин бүгүнкү күндө 11'и абакта калды. Айыпталгандар бийликти сындаганы үчүн куугунтукка кабылганын айтып келишет. Подвалына бизди чүрдү. Бизди сындырабыз деди. Подвалына чүрдү. Көрүп көрдөй билип койгула бийликтегилер. Бизди сындыра албайсыңар. Сынбайбыз. Айтып кой. Жерлерди, сууларды, мансараттарды ысып көрүбүздү. Кен байлыктарды биз силерден алып саткан эмеспиз. Силер саттыңыздар. Силер чыкындысыңар. Силер коррупционерсиңер. Биз коркпойбуз, мен дагы жолу айтам коюп. Кудай буюрса, жакында силер менен биз ордон баштырабыз. Биз силерге сизодон камераларды бурундап койдук. Эл жок билип Ал арада бүтүн Кыргызстан партиясынын саясий кеңеши Жогорку кеңештин депутаты партиянын лидери Адахан Мадумаровдун кармалышына байланыштуу кайрылуу жасашты. Кайрылуу кыргыз элине конституциянын кепилдиги катары президентке жана парламент депутаттарына жолдонгон. Анда бүтүн Кыргызстан партиясы оор күндөрдү баштан кечирип жатканын, соңку 3 жылдан бери партиянын мүчөлөрү коркутууларга жана психологиялык басымга, кылмыштуу куугунтукка кабылып жатканын белгиленген. Ошондой эле партиянын лидери одоно мыйзам бузуулар менен камалганы белгиленген. Адахан Мадумаров коопсуздук кеңешинин катчысы болуп туруп, өз алдынча чечим чыгарууга укугу дагы мүмкүнчүлүгү дагы жок болчу. Болгону мамлекет башчысы ошол кездеги президент Курманбек Бакиевдин тапшырмасын аткарган. Протокол Кыргызстандын парламентинде дагы каралган эмес, демек анын күчү жок жана Кыргызстандын тажик тарап менен сүйлөшүүлөрүндө бул жолтоо болбошу керек. Эки өлкө жумушчу протоколго кол койгондон бери 14 жылдан ашык убакыт өттү. Мадумаров бул маселе боюнча өзүнүн позициясын бир нече жолу түшүндүргөн. Биринчиден, жерди ижарага берүү аны тажик тарапка берүү дегенди билдирбейт. Экинчиден, Кыргызстан үчүн стратегиялык маанилүү Баткен Исфана жолун куруу маселеси мына ушундайча чечилген. Партиянын саясий кеңеши протокол Мадумаровду жана бүтүн Кыргызстан партиясын жок кылуу үчүн жөн гана шылтоо болгонун белгилейт. Эсиңизге салсак, Адахан Мадумаровду милициянын атайын даярдыктагы отрядынын кызматкерлери
сентябрда кармап кетишкен. Ошол эле күндүн кечинде 1-май райондук сотунун чечими менен Мадумаров 24 октябрга чейин УКМКнын тергөө абагына камалган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 5 сентябрда парламенттин тармактык комитети Конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча долбоорду биринчи окууда жактырды. Документке бир гана депутат Гүлия Кожокулова каршы добуш берди. Мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгесин президент Садыр Жапаров көтөргөн. Ага ылайык Конституциялык соттун чечимин президент жокко чыгарса болот. Талкуу учурунда депутат Жусупбек Коргонбай уулу Конституциялык соттун матчыство боюнча чечимин эске салып сынга алды. Бул жерде бул мыйзамды өзгөртүүгө мен толугу менен колдойм. Себеби мындан бир 2-3 ай мурда жана Алтын Капалова деген өткөндө кайрылган. Конституциялык сотко кайрылып Кыргызстанда матчыстваны киргизип чечимин чыгарттырып алды. Балдардын фамилиясын энесин. Бул деген сөз улуттун, кыргыз улутун бир 20 жылдан кийин, 30 жылдан кийин жок болуп кеткенге шарт түзүп бере турган мыйзам. Бизде Конституциялык соттун төрагасы ким? Фамилия аты элге айтып койгулачы. Осмонбетов Эмил. Ошол Осмонбетов Эмил мырза ошол чечимди кабыл аларда. Өскөнбаев Эмил мырза ошол чечимди кабыл аларда. Элдин, ата-бабалардын каада салтын, ата мурастан калып келген кылымдар бою келаткан нерсени өзгөртүп, жанагы баланын фамилиясын энесине жазып бергенде бул ушул эң туура эмес иштердин бири болду да. Кошумчалай кетсек, Конституциянын 97-чи беренесинин 4-чү бөлүгүндө Конституциялык соттун чечими акыркы болуп саналат жана даттанууга жатпайт деп так жазылган. Президенттин администрациясы баш мыйзамда деле жогорку соттун чечими акыркы болот деп жазылганын билдирип, бирок кылмыш жаза процессуалдык кодекси боюнча жаңы жагдай чыкса иш кайра каралат деген жобону жүйө келтирүүдө. Укук коргоочу юристтер муну Конституциялык соттун матчыство боюнча чечимине байланыштырып жатышат. Эсиңизге салсак, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Кыргызстанда эч кандай матчыство болбойт. Ким кабыл алса жокко чыгарышы керек деп баса белгилеген. Депутат Тазабек Икрамов көк бөрү оюнунун эрежесин өзгөртүүнү сунуштап жатат. Эл өкүлү чуу менен аяктаган соңку оюндан кийин көк бөрүгө башка өң берүү замандын талабы экенин жазды. Ал мындан ары облустук командаларды түп тамырынан жоюп, клубтук командаларды түзөөнү сунуштап жатат. Клубтук команданын мүчөлөрү ар бир регион ондон тандалмакчы. Икрамов мындай өзгөрүү элдин аймактык бөлүнүүсүн алдын аларын айткан. Колдоочулар, фанаттар аймак аралык эмес, клубтар аралык болуп, жалпы күйөрмандар аралашып, чыр чатактын чыгышын алдын алат. Ар бир облустан улакчыларды курамына албаган командаларды оюнга катышуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратуу зарыл. Ошол эле учурда мындан ары көк бөрүнү эл арасына кеңири жайылтуу, жаш улакчыларды өстүрүү максатында айыл, район аралык оюндарга чек койбойлу. Менин бул сунушумду эске алып, тиешелүү жетекчилер жана министрлик бул жобону тез арада иштеп чыгат деп терең ишенем. Депутат кайрылуусун Маданият министрлигине, Көк бөрүү эл аралык ассоциациясынын президенти Курманкул Зулушевке, Көк бөрүү федерациясынын президенти Талас Бегалиевке жолдогон. Алманбет Шыкмаматов мамлекеттик ипотекалык компаниянын башкармалыгынын төрагасы болуп тайындалды. Мындай чечимди 5 сентябрда директорлор кеңеши кабыл алган. Шыкмаматов быйыл январь айында Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчиси болуп тайындалган. Ал 2021 жылы инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттиктин жетекчиси болуп иштеген. Кийин бул кызматын тапшырып, ошол жылдын ноябрь айында өткөн парламенттик шайлоого Ынтымак партиясынан талапкер болгон. 2021 жылкы президенттик шайлоодо Садыр Жапаровдун Нарын облусундагы штабын жетектеген. Ага чейин Атамекен партиясынан Жогорку кеңештин депутаты болгон. Берүүнү жакшы жаңылык менен жыйынтыктайм. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жаңы жыл аталышындагы ыры британиялык китепке басылып чыкты. Бул тууралуу Атамбаев Facebook
баспасына жазды. Малым болгондой, китеп Евразиялык экономикалык гильдия менен биргеликте жарык көргөн. Китеп поэзия менен искусство досторунун үнү деп аталат. Китепте Роберт Стивенсон, Владимир Высоцкий, Шекспир жана башкалардын ырлары камтылган. Күндүн кыскача окуялар топтому ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.